Биздин жигиттерге айтмакчымын, көзүңдү ача албай жатып дүйнөгө, дүйнөнү кыдыргандай сүйлөбөгүлө деп. Силерчи 70%, 100% силер аңдып жүрдүңөрбү артыбыздан? Мисалы мен ушул жашка чыкканы бир да жолу кафе ресторанга бара элекмин ушул күндүн урматына. Жөн гана бүгүн ыйык махабат деп коюп, оюмда ушу жакшы бир кыялымда ханзаданы күтүп коем болду. Андан башка эч орусча айткандай лишний кыймылдарды кылбайм да силер айтмакчычы. Анан Тата Улан Байкеге айтмакчымын. 14 февраль жалган күн дейсиз. Бул дүйнө өзү жалган. Анан ушул 14-түн эле жалган деп басынтып койбойбуз биз. Ушул бизди курчап турган дүйнөнүн өзү жалган да. Ушуну эске алып өтүңүз. Дегиле муу жалган, жалган эмес деген. Мен жалган дегенимчи булчу? Жалган. Себеби адам баласы ушул дүйнөгө келген соң, мына кыргыздын илгерки философиясы бар, ак кара деген. Биз түшүнүгүбүз бар, ак эмне экенин, кара эмне экенин. А баарыбыз ошону түшүнүп алып туруп, ошо кара жолго башыбызды салып, жалган нерсеге ишенгенибиз бул туурабы же туура эмеспи? Өзүңөр чечип алгылачы. Мындай карасаңар, жашоо бир берилет. Өзүңөр турмушка бир келесиңер. Анан жашооңор таза өтсүнбү же кара өтсүнбү? Ошону өзүңөр тандап алып атпайсыңарбы? Дегиле жеке могу күнгө эмес биз келишибизчи, мындай карасаңчы. Болгону бул жөн эле себеп силерге ушул күнү тастыктап кетүү. Себеби айткан туура эле кыздыгын жоготкону бул эле күн эмес, башка эле күн. Бирок мындай карасак, ар бир эркектин жүрөгүндө бар нерсени айтып кетем да, кайсы эркек кыздыгы жок кызды турмушка алам дейт. Бир да керек эке кантип ойлобойт. Себеби менин тандаган кызым таза болсо экен дейт. Ушул мен өмүрлүк жарым балдарыма эне болуп берсе экен дейт. Себеби кыздар, силер өзүңөрдүн негизги максатыңарды жоготуп алдыңар. Силер мындай ончук эмессиңер. Бул запад силерге мээңерге киргизип койду. Мындай мини юбка кийгизип ончук кылып, кооз кылыпчы. Силердин негизги максатыңар, силер энесиңер. Силер эне, силер бала багышыңар керек. Силерден улап тукум улайт. Силерден улап кыргыз көбөйөт. Силердин максатыңар үйгө келгенде ысык тамак, жылуу мамиле. А бирок силер мына жашооңордо азыр жашооңорду кичине ушул дискотека, кафе менен алмаштырганыңар, силер өзүңөрдүн тегиз максатыңарды жоготконуңар. Себеби канча деген бул ана мындай мода болуп кетти да, менин жигитим мындай BMW-си бар, менин жигитим красавчик депчи. Бул эмне себепчи? Эми BMW-син куруп жейсиңби дегендей эле нерсе да, BMW-син эмне кыласың? Биринчиден адам болуш керек да. Биринчиден ошол жигит менен мамиле куруп, балдарың акылдуу болуш керек. Балдарың тарбия алышың керек. BMW менен тарбия алабайсың да, же акчасы менен тарбия алабайсың да. Мындай кичине карасаңар, ушул жалган дүйнөдө мына Американын же кайсы бир Европанын бир башка бир идеологиясын бизге сиңирип, бизди жок кылганы. Бул жок эле болуп баратпайбызбы? Мындай карасаң, эми көгүштөр да көбөйүп баратат. Карасаң, лесбиянкалар көбөйүп баратат. Ошонун баарын биз MTV-ден көрөбүз. MBT-де жазып аткан SMS-терди окусаңар, жаман эми жиркеничтүү эле таанышам, тиги менен таанышам, мынтем азыр кыздар менен жанышам, балдар менен таанышам. Бул каяка баратабыз, кыргыздар? Эми акылдуулукту мындай эле билгизип коеюнчу, мейли кыздарга асылбай эле коеюн. Балдарга асылайын. Эй жигиттер, эркексиңерби? Намысыңар барбы? Анан ушул Кыргызстанда ар бир кыргыз эркек болсо, өзүңөрдүн карындашыңарды үйдө кармагыла. Кафе, мафе, эшака, вечер, мечер, сүйгөн жигитим тигиндей мындай болбосун. Үйдө абирдүү отурсун, эшака чыкпасын, кыска юбка кийбесин, төшүн ачпасын. Ошондо өзүбүз, карындаштарыбызды, ар бир эркек, ар бирөөсүнүн карындашыбыз бар, карындашыбызды үйдө кармасак, анда чыныгы коом оңолот. Анда кыздарыбызга асылбайбыз, эч кимибиз асыла албай калабыз. Себеби анан өзүбүз башка бир жолго баратканда, окуй бо бирөөнүн карындашы мени көрүп калса байкеси эмне дейт, мени өлтүрөт да деген намаз болуп калат да. Байкелерибиз, биз байке болгон соң карындашыңар ушундай жаман жолго барып калса, анда байке катары уруп деле койсоңор болот го дейм карындашыңарды. Ошол себептен анан бир аз ушул ыр жаздым эле. Кап этпесең угуп койчу, моундай болгон окуя. Чындык болбос калп нерседей жай айтылган акыя. Көгүчкөндөр учуп жүрөт бир айылда, тып
тынч, жан көрүнбөй тегеректе болуп турса чак түш. Эшке чыкты бир карындаш кызыл өтү кийген, сулуу чырай келбетине ишенгенин билген. Шаарды көздөй сапар алды, саркеч сумка асынган. Кандай болот келечеги тагдырына тарынган. Чимирилип пылдый түшөт кызыл сары жалбырак. Көздөн ага жаш куюлуп көкүрөккө тамчылап, кабак бүргөп кейип-кейип кала көздөй кел атат. Үйдөн качып уруш менен эркиндикке баратат. Өрүп жүргөн жибек чачты белге таштап чашты, өзүм түзөм өз жашомду деп кыйкырып качты. Мен түшүнгөн өмүр жарды издештирип табамын, өзүм деле сулуу кызмын, жакканымды чабамын. Бул жашоодо баары болот, капа болбо карындаш. Түз узасаң тез жетесиң, жолу касты кайыккаш. Бактылуулукту эңсейсиң, жөлөк болгон асыл таш. Озду чүйрүп жебейм дейсиң, сунса балды кашык таш. Бул жашоого жеткен арман кудай өзү кечирсин. Турмушуңда өзүң кар арман ката сенден кетпесин. Деп айтчыле сага энең күндө мээңди жегендей. Сен укпадың аны деги, билем билем дедиң сен. Титиреген эриндериң муздадыбы таштан. Сүйөм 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 дедиң сылатырып чачтан. Өзүң эле ысып турган кучагына жолодуң. Күйөм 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 дедиң, күйүп кеттиң, кор болдуң. Сейил бакта эс алганда көрүп калдым ал кызды. Дарак сүйөп жалгызданып көктү тиктеп жалынды. Көзүн тузун кошо жутуп өксүп өксүп ыйлаган. Не болду деп сурагандан тилим барбай кармалган. Ыйдын ачуу добушуна денем бою кысылып, не деримди билбей калдым, сөзүм тилге кыпчылып. Оюм кетти жаман жака, ташталдыңбы бечара? Оюнчуктай оюм болдуң, булгандыңбы таптаза? Алдандыңбы таттуу сөзгө, бир максатты көздөгөн? Сүйүң күйүү болуп кетти капилеттен күтпөгөн. Өзүң назик ишенчексиң, не көздөйсүң бул жолду? Акыл келет тайгаланып ыйлап бүтүп бир көлдү. Не кыл дейсиң, азыр турмуш бүт жагынан бузулган. Арам нерсе мода болуп жаман жолго алып барган. Төштү ачып суктандырып чакырасың шайтанды. Жаккың келет денең менен өзүң баштап жаманды. О шайтанды карачы, жаташтырган не заман? Сен жактырган бар нерселер териштирсең бүт жалган. Сактап жүргүн жеңил болбой кыздыгыңды, намысты. Кол тигизбе ойноктобой, сылаттырып чачыңды. Сен сөздөрдү туура түшүн, эркек оюн актабайм. Менде да бар карындашым, ага жаман каалабайм. Бул жашоодо баары болот, капа болбо карындаш. Түз узасаң тез жетесиң, жолу касты кайыккаш. Бактылуулукту эңсейсиң, жөлөк болгон асыл таш. Озду чүйрүп жебейм дейсиң, сунса балды кашык таш. Бул жашоого жеткен арман кудай өзү кечирсин. Турмушуңда өзүң карман ката сенден кетпесин. Деп айтчыле сага энең күндө мээңди жегендей. Сен укпадың эне экеңди, билем билем дедиң сен.